Мынакей, стейк румга келдик көкөлөр менен атайын. Казанда наша строит. А мындан да бөлүп турат го. Казанда наша. Стейк румга кирип көрөлүчү. Мынакей, стейк жактан көрүп туруп заказ берет. Болсун, жөн эле кел. Мына стейк жегичтер мындай келишти атайын. Место гана, место. Место мына жерге келди азыр. Башты. Үчтөн турат го. Жок, азыр даярдап атат ичин. Даярдап коюп дедилер да. Анда отурган жери өзүнчө эле бул жагы кино көрүп отурабыз. Жок, бул жер өзүнчө кинотеатр. Кинотеатр. Стейк румдун мондай кабинкалары бар экен, кичине свободно деп, ичине төрт адам отуруп кирип жей берет экенсиңер. Мынакей, ичи мындай сонун кылып коюптур, жылуу эмени коюп коюптур. Өздөрүнөн көрсүп турабы. Пускай өздөрүнөн көрсүн анда. Мынакей, стейктерди алайлы, таксырлар. Свет өчүрүп койду. Мактап аткан стейкке келдик мына азыр. Мен Стейк көрүп чыгана кандай. Баары каршылык экенби? Чыгарып чыгарайын, баары берем. Мынаны көрө го. Көз идеябыз болчу, стейк жейбиз деген, а? Анан мени карап коюпчу идеялар. Башчылар. Ишке ашты пландар. Силер түздөн эмне жылуу болсо уже жерге кабыл калыптыр уже. Намаз окуса барбы? Ким? Мына мактап аткан стейк, достор. Эмне деп жатат? Азыр көрөбүз. Кудайдан дайым тилейм силерге буга жакшы ыймандуу, жакшы манталар, күйөө жолуксун деп. Кудай мага орундалды деп. Бирок Жинди экен. сурам керек. Действительно жинди экен. Эле келе турган. Собордон чай. Да, получился 7,5 так. 7, да. У вас 12, да, человек? Тарелки большие. Нет, им надо каждому, блин. Да. Марат. Бул кабыргасы, жигиттер. Бош экен. Доке көзү чыкты турабыз. Аябай. Айтып коюңуз. Руслан, достарыңа алып кел. Ооба, досторду алып келейин, а? Пятый, да? 9, 10, 11, 12, 13 получается, да? Не, надо 15 было сегодня. А, вы 13 сказали, да? 15. 15. Дай-ка смотри, последний нельзя очередь. А что? Все, все, все. А, 3. Это сделай. О! Алтыга бирөөсү берип Ошондо келчи бар келбей тур. Үчөөбүз, сен төртөөбүз. Өтө сонун күйдү. Куурдактан кийинки десерт. Үс, кымыз. Январдын 16сы, жигиттер. Свежий кымыз. Сактаган кымыз эмес. Аллага шүгүрлөр болсун ушул күнгө жеткизгени. Кандай жакшы жашоодо жашап атабыз, ушунча шүгүр келтирейин деп. Бишкектен келип, Александров келип, эт жеп кетет деген ким түшүнө кириптир, э? Стейк. Бул дагы бир Алланын кудурети. Карасаңар, Алла ушунча шүгүр келтирет, э, достор, а? Стейк Рома. Жегенибиз эт, ичкенибиз ыш. Жүргөн досторубуз болсо, аркасы болсо 24тө. Алдын айтпай эле коеюн. Кучакташкан достор. Көкелер. Аяштан өзү. Жеке. Жакшы экенби? Болуптур, мейлиңле, төкелер. Давай. Кетиште кар жаап атат. Кеттик, жүргүлө эми мына. Александровкага келип жеп кетти азыр. Мен да жедим, мен тартпайм, мен да жедим. Болуптур, мейлиңле.